Курулуш бул менин жашоомдун эң негизги бөлүгүнүн бири. Курулуш кээ бир адамдар үчүн архитектуралык кооздукту берсе, а биздей инженерлер, куруучулар үчүн курулуш өтө жоопкерчиликтүү жана тактыкты талап кылган жумуш. Рустамов Эмирлан 1997-жылы 19-октябрда Өзгөн районунун Жээренчи айылында туулган. Төрт бир туугандын улуусу. Учурда үй бүлөлүү, бир баланын атасы. 2015-жылы Жумакадыр Мойдунов мектебин аяктап, Ош технологиялык окуу жайынын архитектура жана курулуш факультетин 2019-жылы аяктаган жана азыркы учурда магистратураны аяктоо алдында турат. Буга чейин бир нече курулуш компанияларда иштеп, 2021-жылдан тартып Нургелди курулуш компаниясында эмгектенип келет. Мен өзүм прораб катары долбоордо көрсөтүлгөн ар бир өлчөмдү жана тактыкты, колонна, ригель, бетондорду өз көзөмөлүмө алып, иш жүзүнө ашырам. Салкын Төр 2, Салкын Төр 3 турак жайын ийгиликтүү жыйынтыктап, учурда Нургелди курулуш компаниясынын Салкын Төр 4 жана Супара турак жайынын курулуш тармагында жумуш алып барат. Биз азыр Супара турак жайында турабыз. Бул жерде котлован казуу иштери жүрүп жатат. Мен бул жерде толук кандуу прораб кызматын аткарам. Жакынкы арада арматура токуу иштери жана бетон куюу иштери жүргүзүлөт. Курулуштун жүрүп жаткан ар бир жумушун өз көзөмөлүмө алам. Себеби бул жерде жашоочулардын ар биринин туруктуу жана коопсуз жашоосу мен үчүн маанилүү. Нуркелди курулуш компаниясы убадага так, аманатка бек.